Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мерими, райымы жана берекеси болсун. Жараткан Алла Таала түнүбүздү, күнүбүздү бардыгын зикир менен, тооба менен, ибадат менен нурласын. Кыямат күнү Алла Таала жүздөрүбүздү жарык кылып, түбөлүктүү бейиштен орун берсин, түбөлүктүү дозогунан сактасын. Агайын мусулман бир туугандар, Алла Таала баарыбызды өзүнүн кудурети менен, мээрими менен, өкүмү менен, каалоосу менен жараткан. Бүгүн биз өзүбүзгө суроо берейли. Бүгүн мен Аллага шүгүр келтирдимби? Бүгүн мен Алланы зикир кылдымбы? Бүгүн мен Алла Тааланын китеби Куранын окудумбу? Алла Таала жиберген пайгамбардын сүннөтүн аткардымбы? Мен өзүмө суроо берейин. Сиз өзүңүзгө суроо бериң. Эртеги Аллага Куранын окубастан, китебин окубастан кантип жолугам? Кайсы бет менен жолугам? Пайгамбарыбыздын сүннөтүн аткарбастан пайгамбарыбызга кантип жолугам? Ар бир мусулман эркекте, ар бир мусулман аялда бунун пикири болуш керек. Бунун камы болуш керек. Боло турган нерсе бардыгы ал жакын. Келе турган нерсенин бардыгы узак эмес. Жараткан Алла Таала Кур'ан-ы Кариминде «Я эйюхалладина аману зкуруллаха зикран катира ва саббихуху букрата ва асила». Ey iman келтиргендер, Алланы көп эстегиле дейт. Жараткан Алла Тааланы эстегиле, ааламдын кожоюну, сиздин көзөмөлдөп турган, башкарып турган, бардык неаматын тартуулап аткан Алланы эстеңиз. Түндөсү дагы, күндүзү дагы аны арулап туруңуз. Мактоо, алкыш, сана айтып туруңуз. Алланы улуктап, таазим этип туруңуз. Жараткан Алла Субхана ва Тааланы эстөө, Аллаху акбар, жүрөккө тынчтык алып келе тургандын эшигин ача турган себеп бул. Ала би зикриллахи татмаиннул кулуб. Алланы эстегенде жүрөктөр рахаттанат. Алланы эстегенде шайтандар качат. Алланы эстегенде, ахиретти эстегенде ынтымак дагы, биримдүүлүк, достук дагы, сый урмат дагы бардыгы жанданат. Эртелүү кеч Алланы эстегиле, Алла буйрук берип атат. Бүгүн ушундай доордо, фитнанын доордо Алланы унуттура турган нерселердин арасында жашап атабыз. Бейкапар кыла турган, гафлетке алып келе турган, адам күнөө качан кылат? Качан Алладан бейкапар болгондо, качан Алладан связды үзүлгөндө, Алла Таала менен мамилени, Алла Таала менен байланыш үзүлгөндө, ошол учурдан адам күнөө кыла баштайт. Контрольсуз, же болбосо бардыгы көзөмөлдөп турса, карап турса, каяктан күнөө кылмак эле? Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларды ушундай тарбия кылаган. Алардын тилдеринде зикир, жүрөктөрүндө шүгүр, денелеринде сабыр, жүрөктөрүндө алхамдулилlah мухаббат бар эле. Кур'ан-ы Каримде Алла Таала мындай дейт да: "Вала тaqfu ma laysa laka bihi ilm." Билбеген нерсеңдин артынан түшпө. Билбеген нерсеңдин артынан түшпө. Көрбөгөнүңдү көрдүм деп айтпа, укпаганыңды уктум деп айтпа, билбегениңди билем деп айтпа. Эмне үчүн? Инна сам'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Inna sam'a göz, kulak, wal basara göz, wal fuad жүрөк, ушулардын ар бири сураlat кыямат күнү. Fa inna Allaha sa'iluk an hadihi kulli. Hazret Katada rahmetullahi aleyhi aytkan, göz dağı, kulak dağı, жүрөк dağı her biri suralat. Allah Taala senen surayt uşunun bardığынан. Demek, ukpaganыңды uktum деп айтпа, көрбөгөнүн көрдүм деп айтпа, билбегениңди билдим деп айтпа. Вала тaqfu, Allah Taala'nın buyruğu, вала taqfu ma laysa laka bihi ilm. Bilbeysinmi, anın артынан түшпө. Алсаңа зыян. Сурагы бар. Ошон үчүн алхамдулилlah туугандар, билген нерсеге күндө инсан эле Алла бүгүн пайгамбарыбыз күн сайын эртең менен кечинде 3 иреттен дуа кылат эле. Allahumma afini fis sam'i wa fil basari wa fil badani, Allahumma fil badani,
Алла Таала я Алла ошо денеме, көзүмө, кулагыма афият бер, амандык бер деп. Көрүүсү жакшы болсун, угуусу жакшы болсун. Алла Тааланын нематтарын көрө билейин. Алла Тааланын буйруктарын уга билейин. Угуучу болойлу, Алланы угуучу болойлу. Бирибиз угуп атабыз, алхамдулилля, бирок жаратканды да угуп коелу. Таксырлар, жаратканды угуп коелу. Алла Таала кулакты берген эле, ошо уксун деп берген эле. Биз Алланы укпай, шайтанды угуп, нәпсини угуп, арам нерселерди угуп. Бүгүн мынакей, бузулуу, күндөн күнгө бузулуу, күндөн күнгө бузулуу. Кур'ан оңдогонго келген, Кур'ани Карим тазалаганга келген, Кур'ани Карим баштарын бириктиргенге, ынтымактуулукту орнотконго келген. Кур'ан Алла Субхана ва Тааланын берген китеби. Өткөнкү сабактарда айттык эле, Фалак сүрөсү. Ва мин шарри хасидин ида хасад. Алла Тааладан пана тилеп, Алладан сактанууну тилеп, коргонууну тилеп. Эмнеден? Качан көрө албастыгыны баштаганда, душмандыгын баштаганда. Ва мин шарри хасид, хасид көрө албаган кишинин жамандыгынан. Көзү дагы жаман, өзү дагы жаман адамдар болот. Анда ошон жамандыгынан я Алла сактай көр, мени сакта, малымды сакта, бала чакамды сакта. Көз тиет. Көз мал мүлккө да тиет, айванга дагы тиет, инсанга дагы тиет. Ушунун баардыгы көз тийген эмне үчүн көз тийип атат? Көрө албастыктан, ачынан, сугунан тийип атат барып. Кээ бирлер атайлап мына хасад кылып атканданчы Алла Таала мына бизге пайгамбарыбыз аркылуу буну берди. Экинчиден биз өзүбүз көрө албастык кылбайлы башкаларга. Бул арам нерсе. Ушул аяттан ачык билинип атат. Пайгамбарыбыз канча деген айтты. Жүрөгүңөрдү көрө албастыктан таза кармагыла. Жүрөгүңөрдү көрө албастыктан таза кармагыла. Iyyakum wal hasad. Көрө албастыктан сактангыла. Ой, көрө албастыктан сактангыла деп. Жүрөктү көрө албастыктан тазалаган, таза кармаган, кыянаттан, текеберликтен, кара ниеттен таза кармаган, мына ушул бейиштиктердин белгиси. Бейишке кире турган адамдардын белгиси ушул. Жүрөгүндө көрө албастык болбойт экен. Жүрөгүн тазалаган адамдар ушу бейиштиктер деп айтсаң болот. Бейиштиктер деп. Жек көрүү жок жүрөгүндө. Хекыт, гыш дейт мынакей. Буларды жек көрүү жок. Бул Аллага жакындата турган макталган сыпаттар. Жүрөктүн тазалыгы Алла Таалага бул жаккан сыпаттар, Аллага жакындата турган сыпаттар. Бактылуу боло турган адамдардын сыпаттары. Абу Зар разияллаху анху Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын өзгөчө шакирттери, сахабаларынан. Имам Ахмад Байхақи келтирген риваятта Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, мындай деген: "Код афлаха ман ахласа қалбаху лил иман." Чындыгында шек күмөнсүз бактылуу болду, ийгиликке жетти ким жүрөгүн калыс иман үчүн карманса. Жүрөгүн ахласа қалбаху лил иман. Калыс иман үчүн жүрөгүн туткан. Ва жаала қалбаху салима. Жүрөгүн таза кармап турган. Текебердикти киргизе көрбөйт. Кофорду, ширкти, шекти, мунафыктыкты, эки жүздүүлүк, хасадты, көрө албастыкты, жек көрүүнү жүрөгүнө киргизе койбойт да. Ошону айтып коет. Ва жаала қалбаху салима. Жүрөгүн таза кармаган. Жүрөгүн таза туткан. Так, ва лисанаху садуqan. Тилин таза кармаган, тилин чынчыл кылган. Чын сүйлөйт. Болбосо сүйлөбөй эле коет, кереги жок мага сен. Сүйлөсөм, тил меники да. Тил мага башыйт, мен кармайм буну, мен коргойм. Ошон үчүн эмнени сүйлөйм, эмнени сүйлөбөйм мен чечем. Албетте ушул нерсе бар. Сүйлөгөнгө чейин сиз кожоюн, сүйлөгөндөн кийин сөз сизге кожоюн. Ошон үчүн бул жерде пайгамбарыбыз айтат, бактылуу адамдар ким? Жүрөгүн калыс иманга таза, калыс туткан иманга. Ихлас. Экинчиси мынакей жүрөгүн таза кармап, үчүнчүсү тилин чынчыл кылган. Ва нафсаху мутмаинна. Нафсаху мутмаинна, өзүнүн нафсисин Алланын өкүмүн аткарганда рахаттана турган, бейпилдене турган кылган. Ва халикатаху мустaqima.
кулк мүнөзүн оңдогон, мүнөзүн пейилин оңдогон ушул адамды пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам не деди? Код афлаха. Мына шек күмөнсүз бушу бактылуу болду. Дүйнөдө дагы бактылуу, ахиретте дагы бактылуу. Ким? Ман ахласа калбаху лил иман. Жүрөгүн калыс иман үчүн эле койгон болду. Ихластуулук иманы жүрөгүндө мына. Важаала калбаху салима. Азыркында айткан көрө албастыктан жүрөгүн таза кармаган. Бир адамга да көрө албастык кылбайт. Бир адамга да текеберлик кылбайт. Бир адамда жек көрбөйт. Жүрөгүндө шек дагы жок, жаман күмөн дагы жок. Алла тууралуу жакшы ойдо, жакшы күмөндө, жакшы ишенимде. Жүрөгүн таза кармаган. Жүрөгүн таза. Ва лисанаху садуқан, тилин чынчыл кармаган. Мынакей караңызчы кандай сыпаттарды айтып берип атат. Ва нафсаху мутмаинна, өзүнүн напсесин кандай? Алхамда. Алланын өкүмүн аткарганда, пайгамбардын сүннөтүн аткарганда рахаттана турган, бейпилдене турган. Ва халиқатаху мустақима, жана өзүнүн мүнөзүн түз туура алып жүргөндү айтат. Алла Кур'анда айтат: "Yawma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallah bi qalbin salim." Эртең кыямат күн бар, ага жакындап келетасыңар, даярдангыла, жакшылап даярдангыла. Ал сөзсүз боло турган ал. Кийин келип алып, анан кийин даярсыздык келип алып, өкүнүп калбагыла. Унутуп калбагыла ал күндү. Ар бир күн сайын, ар бир намазда Фатихада эстеп атасыңар, Малики яумиддин деп, ошол күнгө даярдангыла мына. Ал күнү мал мүлк пайда бербейт, бала чака пайда бербейт, амалыңыз гана пайда берет. Сиздин кылган амалыңыз гана сизге пайда берет. Кандай амал кылгансыз бу дүйнөдө, ошо пайда берет. Мал мүлк пайда бербейт, ачык эле бу. Бала чакаңыз дагы пайда бербейт. Алла айтып атат: "Ла янфау мал ва ла банун." Бала чака пайда бербейт. "Илля ман аталла би калбин салим." Ким таза жүрөк алып келсе, ошол пайда берет. Таза жүрөк. Бу дүйнөдө 60-70 жылда жүрөгүн таза кармаганды мээнетин кылды. Напсы менен жихад кылды. Шайтан менен жихад кылды. Ар кандай сонолор келет. Күн сайын, түндөсү да, күндүзү да арам ойлор келет. Арам кыялдар келет. Арам каалоолор келет. Макулбу, ушулардын баардыгын жүрөгүн тазалаган менен убарада. Я Алла, я Алла. Айтат субханалла, көрө албастыкты кантип тазалайбыз жүрөктөн? Суфилер мындай дейт: кимди көрө албастык кылып атсаң, ошону мактагын дейт. Ар жерде мактагын дейт, мажлистечи. Кайерге барсаң ошону мактай бериш керек экен да. Ал кыйын да. Көрө албастык. Бирок ана, эгерде сиздин жүрөгүңүз чындап эле көрө албастыктан тазалаганды кааласаңыз, анда ар мажлисте ошону мактаңыз, бир, экинчиси дуа кыла бериң, акырын көрө албастыктан кутуласыз дейт. Көрө албастыктан кутуласыз. Шайтан сизге белек кылып берген көрө албастыктан кутулганды кааласаңыз, жолу ушул дейт. Жолу ушул дейт. Кур'анда айтат: "Ам яхсудуна нас ала ма атахумуллаху мин фадли." Эмне алар жөөттөр көрө албастык кылабы адамдарга? Алла Таала өз айкөлдүүлүгү менен берген болсо, Алла берген нерсеге эмне ичиңиз тарып атасыз? Эмне күйүп атасыз? Эмне көрө албастык кылып атасыз? Алла тартуулаган малга. Ошондуктан айткан: "Ва фи хадал хасад i'tirad ана Аллах." Билип коюңуз. Ушуда Алла Таалага каршы чыгуу экен. Фи атаихи ва кадаихи. Алланын бергенине, Алланын чечимине, Алланы бөлүштүрүп бергенине каршы чыгуу. Көрө албастык деген ушу. Кандай? Угуңуз. Бул деген көрө албастык тилиңиз менен айтып атасыз да, мен Аллага каршы чыктым деп эле айтып турасыз. Бирок сиздин абалыңыз айтып атат да. Эмне деп айтып атат? Алла Таала лайыгы жок адамга берип койду деп атасың да. Кандай бул? Алиязу билля. Ошо да. Көрө албастык кылып атасың да, эмне үчүн ушуда берди? Буну бербеш керек эле. Буга ушуну бербеш керек. Ушу неематты, ушу жакшы жашоону буга бербеш керек эле Алла. Бул лайык эмес эле. Алла лайык эмеске берип алыптыр да. Деген болуп атасың да. Абалың менен ушуну айтып атасың. Науду биллахи мин далик. Алла баары сактасын. Көрө албастык ушул. Алымдар ушундай деп айткан буну.
Бұл өте жаман нәрсе. Bundan Allah subhanahu wa ta'ala бұл қандай болып атады? Бұл ашыланып атады. Аллаға бергеннен наразы, кімге берілсе ошоға дағы наразы да бұл. Көре албаған адам мына. Шөнчі туғандар, мына сабақтың бір пайдасы ушу болсын, біздің жашообузда бірінші мен өзім ойлайын бірінші. Мен ушуга мейнет кылайын, көре албастан кутулайын. Әр бір адам өз ойлайсың. Ертеге есеп кітеп Алла өз алады. Азыр эле Куранды башында аяғын аятта оқып бердім, жүрек суралар. Инна сам'a вал басар вал фуад kullu ulaika kanu anhu mas'ula. Göz, kulak, göz, жүрек, ушунун ар бири суралат. Жүрек суралат эмнеден? Көрө албастык барбы жокпу? Жүрөктө көрө албастык барбы жокпу? Не бар өзү? Текеберлик барбы жокпу? Не бар өзү? Иманбы? Иманбы же куфурбу? Ширкпи же таухидпи? Сүннатпы же бид'атпы? Muhabbatпы же болбосо эмне бол? Наразычы, жек көрүүбү, хайкытпы? Суралат экен жүрөкчү. Шунча Алла субханаху ва тааланын тугандар мынакей биз этияттаналы. Бунун тескерисинче суктануу деген бар. Буну да арабтар хасад, гыпта деп коет, бирокчу суктануу болот. Бул көрө албастык эмес. Кандай? Ошол нерсе менде да болсо экен деп атат да. Жакшы бул. Мубах нерселерде үй алды, кача менде да үй болса гана. Машина алган экен, менде да машина болса гана. Кийим алган экен, менде да ушу кийим. Баг алган экен, ат алган экен, менде да болсо ошо гана. Көрө албастагандай, ушу нерсе ушудан жок болсо экен дейт да. Түшүндүңөрбү? Ушудан ушу жок болсо экен дейт да. Ол көрө албастык, ал арам нерсе. Суктануу бул бар нерсе, бул жакшы нерсе. Шарияттагы мындай. Биздеги дүйнө иштеринде суктанса мейли, бирок шарияттагы жакшы амалдарда суктануу болот эле эмес, бул кызыктырылган, мустахаб, жакшы көрүлгөн амал. Суктаныш керек. Бир илимине суктаныш керек. Имам Бухари рахматуллахи алейх бабул игтибат фил илм вал хикма Сахih Бухариде ушундай бир тема түзгөн. Эмне деп? Илимге жана данышмандыкта суктануу деген. Бирөөгө Алла илим бердиби? Илимге суктанып, менде да ошондой болсо экен. Бирөөгө карылыкты берди, менде да ошондой болсо экен. Бирөөгө данышмандыкты берди, менде да ошондой болсо экен. Бирөө машалла намаз окуйт, умрага барат, кайрымдуулук кылат, садака кылат, зикир көп кылат. Жакшы амалдарына суктануу болот да. Бул көрө албастык эмес бул. Менде да болсо экен деген мындай тилек, бул тилек. Бул жакшы. Кыскасы айтканда, бардык жакшы иштерде, Аллага жакындай турган ибадаттарда, Алла разы, Алланын элчиси разы болгон амалдардын баарында суктаныш керек экен. Ошого биз өзүгө мусулман, мен да ушундай болоюн, мен да ниет кылыш керек экен ушуга. Жетпесек да, кыла албасак дагы, ошого ниет кылсак, чын жүрөктөн ниет кылсак, ошонун соогун Алла бергенге даяр. Сиз алганга даяр болсоңуз. Ибн Масуд разияллаху анхудан риваят бар, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Ла хасада илля фи иснатайн." Азыркындай суктануу болбойт дейт. Эки нерседен башка. Так, эки нерседен башка. Биринчиси, раджулун атахуллахул хикма фа хува яқди биха ва юаллимуха. Бир кишиге Алла Таала данышмандык бериптир. Бир кишиге. Ал болсо ошо данышмандык менен чечет, ошо менен сүйлөйт, ошону адамдарга үйрөтөт. Ва раджулун атахуллах малан фасаллатаху ала халакатихи фил хак ахраджаху шейхан. Бир адамга Алла Таала мал мүлк берген экен, ал болсо туура жолдо, акыйкат жолдо ошону жок кылып сарптайт экен да. Мына бирөөгө данышмандык берген, бир кишиге мал мүлк берген, бирок данышмандыгын менен адамдарга үйрөтүп аткан. Эч кимге айтпай, өзүнө сактаган эмес. Так, мал мүлк берген, өзүнө топтоп алган эле эмес, Алланын жолуна, акыйкаттын жолун сарптап аткан. Ушуларга суктанса болот деген. Ибн Аббас, Ибн Умар разияллаху анхумадан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Ла хасада илля фи иснатайн." Суктануу өзү эки нерседен башкага болбойт. Так, раджулун атахуллахул Кур'ан фа хува якум бихи ана ал-лейл ва ана ан-нахар. Бир кишиге Алла Кур'ан берип, ал түндөсү да, күндүзү да окуйт экен да. Түндөсү да, күндүзү да окуйт экен. Ва раджулун атахуллаху малан фа хува юнфикуху ана ал-лейл ва ана ан-нахар.
Bir адамға Алла Таала мал мүлк берген екен, байлық беріптір. Ал күндізі дағы сарттаған менен уара, түндесі дағы сарттаған менен уара, ушул екі кишиге суктансаңыз болады екен. Кимге? Құран берген, түні күні оқиды ал. Біреуге мал мүлк берген, түні күні сарттайды ал. Демек, бірінші хадисте Алла Субханаху ва Таала біреуге данышмандық берді деді. Құрандан өткен данышмандық бар. Демек, Құранды Алла Субханаху ва Таала кимге берсе туған, ошоға біз суктанышыбыз керек екен, ниет кылышыбыз керек екен. Қана Алладан сұрашыбыз керек екен. Кимге Алла Таалам байлық берді, ал дағы түні күні менен сарттайды. Аныға дағы Алла Субханаху суктанып, қана менде ушундай мал мүлк болсочу депчи. Бұл дағы Сахи Бухари, Сахи Муслимде, Тирмизиде бардығында келет ушу хадистер. Эми карап туруңуз тугандар. Бир маселе, Алла Субханаху ва Таала бирөөгө ушундай неематтарын берди, өзүнө жакындата турган, разы боло турган, кээ бир өзгөчө бенделерине. Жана сиз ниет кылдыңыз, чын ниет кылдыңыз. Эгерде менде дагы ушу бир тууганыма берилген нерсе болсо гана, мен дагы кудум ушундай Алла Тааланын бендерлерине сарптайт элем, жакындайт элем деп. Эгерде чын ниетте болсоңуз, ошо сизге болбосо дагы, ошо хикмат, Куран, байлык, ушу сизде болбосо дагы, ошонун сообун сизге берет экен Алла Таала. Түндөсү күндүзү окугандын, данышмандык менен чечип элгерге үйрөткөндүн, түндөсү күндүзү мал сарптаган, бирок сизде андай ниетиңиз чын болсочу, ошону Алла Субханаху Таала сообун сизге берет экен. Бул хадисте Аби Кабша Анмари радıyallahu anhudan rivayet келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан тугандар. Саласун деген. Үч нерсе. Уqsimu алейхинна. Үчөнү ант ичип айтам. Ва ухаддисукум хадисан фахфадуху. Силерге ушу баяндап берем, жаттап алгыла, эсиңерге тутуп алгыла, унутпагыла. Үч нерсе ант ичип айтам. Силерге баяндап берем, аны жаттап алгыла, эсиңерге тутуп алгыла дейт. Биринчи ант кайсы экен? Ма нақаса малун мин садақатин. Садақа бергенде мал эч качан азайбайт. Буга ант ичип айтам дейт. Берген мал мүлкүңүз садақа бергенде азайбайт бул. Пайгамбарыбыздын анты. Жаттап алыңыз, эсиңизге тутуп алыңыз. Экинчиси. Ва ма зулима абдун мазламатан фасабара алейха илля задаху Аллах биха иззан. Кайсы бендеге зулумдук болсо, соң ал сабырдуулук кылса ошо зулумдукка, Алла Таала анын сөзсүз авирин, авторитетин көбөйтүп берет деген. Буга дагы ант. Кимге зулумдук болсо, жанат болбоңуз сиз. Ошого анан көрөк сабыр кылыңыз. Алла Тааладан келди сыноо деп билиңиз. Алла Таала ошо сабырдуулук, ошо зулумга сабырдуулук аркылуу сиздин дүйнөдө дагы, ахиретте да авириңиз көтөрөт. Иззатыңызды көтөрөт эч ким. Алла кимди көтөрсө аны эч ким төмөн кыла албайт. Кимди Алла төмөн кылса аны көтөрө албайт. Дүйнөнүкү кыпын ахиреттин алдында. Бир тамчы океандын алдында. Үчүнчү ант. Вала фатаха абдун баба мас'алатин илля фатаха Аллаху алейхи баба факрин. Ким тилемчиликтин эшигин ачса, Алла Таалага жакырчылыктын эшигин ачат дейт. Зарылчылыксыз сураса, шариятта бар, зарылчылык менен сураган бар. Курсак ачып калды, кыйналып калды, муктаж болуп калды, жетишпей атат операцияга, жана башка нерселерге ачык эле сураса болот. Мындай муктаж болуп калды, мындай курсак ачып болуп калды, жана башка. Эчтеке эмес, бирок анысы жок эле сурап аткандар бар да. Ошолорго Алла Таала канча топтосо дагы жакырчылыкты ачып коет, аны кажети бүтпөйт, эч качан оңбойт болчу. Гибр риваятында ма тавада абдун лиллахи таала илля рафаху Аллаху таала дейт. Гибр риваятта ким Алла үчүн кичпейилдикти тандаса, Алла анын даражасын көтөрөт деген. Мынакей ушу үчөнү пайгамбарыбыз ант ичип айтып атат тугандар. Ушуну жөнөкөй эле эмес экен. Биринчи ант пайгамбарыбыз айтып атканы садакадан мал азайбайт. Экинчиси ким зулумдук чегип туруп сабыр кылса, Алла Таала сөз авирин көтөрөт. Үчүнчүсү ким суроонун эшигин ачса, жакырчылыктын эшигин ачат. Жараткан Алла Субханаху ва Таала баарыбызды бул хадисти түшүнгөнгө, башкаларга жеткиргенге Аллахым товфик берсин. Бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Термизи шарифте хадиси айтат: "Иннама дунья ли арбаати нафар." Бул дүйнө барго,
4 adam üçün. 4 adam üçün. Tak. Birincisi abdun razaqahullahu taala malan ve ilman. Bir insanga Allah Taala baylık da berdi, ilim da berdi. Kur'an, hadistin, dindin ilimi berdi. Fa huwa yattaqi fihi rabbah. Oşu ilimi menen Allah Taala'dan korkat. Günölerden saktanat. Ve yasil rahima, tuğançılık mamileni qarmanat. Ve ya'lem anna lillahi fihi hakkan. Cana bilet oşu mal mülkünde, cana iliminde Allah'ın akısı var. Fa huwa bi afzali manazil, en ulu derecede oşu kişi deydi. En ulu derecede oşu kişi. Kimge Allah Taala mal mülk dağı berdi, baylık berdi, ilim berdi. Oşa arkalı günölerden saktanıp tuğançılığın qarmap, jana Allah'ın akısı var dep oşonu berip turgan bolsa, mına bul en jogorku afzal. Ekinchisi abdun razaqahullahu taala ilman ve lem yarzuqhu malan. Allah Taala biröge ilim berdi, biroq baylık berbedi. Kembagal. Biroq ilim var. Ne kılat? Ve huwa sadiqun niyya. Biroq bunu niyet için. Mende baylık jokku, biroq egerde niyet uşu baylık bolsa mendeç, men uşunday kılmakmın deyt. Ne deyt? Yaqul law anna li malan la amiltu bi amali fulan. Bir baydın, berişen baydın görüp durup, mende egerde mal bolsa, uşunday kılmakmın baylığım bolsa deyse, tak. Atasaddaqu mislahu ve amalul hayrat vel mubarraat mislahu. Sadaka kılatınem kodum uşunday, jakşı işlerge sarptayt elem, kayrımdılık kılatınem kodum uşunday dese, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Fa huwa bi niyetihi ve ajruhuma sawa. Bul niyetine jaraşa tavat, ekonun soğuğu teң bolat dedi. Birinci var go, al maşallah kança mehnat kılgan. Allah Taala aga baylık dağı bergen, ilim dağı bergen. Ekincisinde ilim ele berdi, baylık bergen jok. Ekonun soğuğu teң. Ekinçisi egerde oşa niyeti to'g'ri bolsa, niyeti mende da bolsa, to'shna shunday qilmoqman debchi. Üçüncüsü abdun razaqahulloh malan ve lam yarzuqhu ilman. Shunday insan Allah Taala baylık berdi aga. Mana görüp atabız. Baylık berdi. Biro ilim bermedi. Allah'ını tanıy turgan, Kur'an'ı düşüne turgan, Peygamberimizi tanıy turgan, şeriattın adal aram ilimi bermedi al. Biro baylık berdi. Tak. Ne olar? Fahuwa yakhbitu fi malihi bi gayri ilmin. İlimsiz mal mülkün sarptayt. Birönün avirin tökkönge sarptayt. Kumarkanaga sarptayt. İsrapkerçilige sarptayt. Nafsi kalaloların kandırganına sarptayt. Özün riyakörlük, özün görsetkönge, özün maktaganga, uşun üçün sarptayt. Endi ilim bolbogondan keyin kay har nерсеге шайтан ар жакка уратаны минип алгандан keyin кай карат. Акчасын сарптап атат. Бирок бул каякта илимсиз сарптайт. La yattaqi fiha rabbah. Günölerden saktanbayt. Robusundan korkbayt. Ve la yaslu fiha rahima. Tuğançılık muamelesini jakşı tüzbeyt. Ve la ya'lamu lillahi fihi hakkan. Allah'ın akısı kanday eken baylığında buga göңүл burbayt. Bunu bilbeyt. Fa huwa bi akhbasil manazil. Bul darajaların en tömönküsü, en ıplası şol. En baktısızlığı, en jaman tömönküsü şol. Dördüncüsü ve abdun lam yarzuqhullahu taala malan ve la ilman. Endi uşunday bir adamga baylık dele bergen jok Allah Taala. İlim dagı bergen jok Allah Taalaga. Baylığı dele jok, ilimi dele jok. Fa huwa yaqul al aytatda law anna li malan la amiltu fihi bi amali fulan. Egerde baylığım bolganda ilimi jok da. Anda palança günö kılıp atpay, oşalarda kılmakmın men dagı da. Aram nerselerdeçi. Ha, malın kanday sarptaganda, aram jollara sarptagandarda. Peygamberimiz aytdı fa huwa bi niyeti ve vizruhuma sawaun. Al özünün niyetine jaraşa tavat, ekonun günösü teң dedi. Alday günönü kılbasa dagı, bul oşo günönü niyet kılgаны sebebinен ekonun günösü teң dedi. Karаңыз tuğandar, bul жерден bilindi oşo hadisten, jakşı işlerde jana jaman işlerde sowap jana günödө niyettin tasiri bilindi da. Niyettin tasiri kanday küçtü ekenin uşul hadisten malum boldu tuğandar. Jakşılıktın niyeti daha uşunca küçtü eken, jamanlıktın niyeti daha küçtü eken. Gelinizler. Tuğandar, niyeti bizde ondoylu. Kıyamat günü şu niyet boyunca soralabız. Niyet boyunca ne oldu kene? Jürek soralat. Niyettin jayı kayakta, jürekte. Şunun için inşallah jakşılıkты niyet kıla öreyle. Kıla albasak dağı niyet kıla öreyle. Çın jüröktön niyet kılaylı, uşunun bardığını alabız sowaptарды. Jamanlıkta niyetten saktanaylı. Anas razıyallahu anhudan rivayet.
Айтат: "Раджана мин газвати Табук ма'ан Наби саллаллаху алейхи вассалам." İslam dininde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den akırkı gazаттары Табук деген жерде болгон да. Ошол өтө оор газаттардан болгон. Бул жагы береле 30 миң сахабалар. Бул 9-хижриде. Нар жакта христиан арабтар, андан аркасы аябай көп, кыскасы айтканда. Сахабалар кичине карызга аткан эле, мөмө жемиштери аябай молду болуп, ошол жылы түшүм көп алган эле. Күн абдан ысык болчу. Ошол жерге мындай көп анханда чыгып, анча-мынчалары калып калган эле. Мунафыктарга ачык айкын эле эптеп барганда шултан айтып пайгамбарыбыздын алдына келгенде калып калган эле. Тоба сүрөсүндө буну ачык айкын аябай кенен чечмелеп айтып берет буну. Ал эми кээ бир чын жүрөктөн ихластуу мусулмандар бар эле, алар да калып калган эле. Анча-мынчалары дүйнөгө кош көңүл болуп калып калган, анча-мынчалары болсо үзүрү менен калып калган, оорунун себебинен, же бир оорулууну карагандын себебинен калып калган. Ошол жерде Хазрат Анас разияллаху анху айтат: "Биз пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям менен биргеликте Табук газатынан ошо кайтканда пайгамбарыбыз айткан мындай деп: "Инна акваман халафна бил Мадина." Бир ушундай коом калды, балдар калды, элдер калды Мединада. Бул Табук деген башка жерде, Мадина деген башка шаар. Акваман айтат пайгамбарыбыз, не дейт? "Ма салакна ша'бан ва ла вадиян илля ва хум ма'ана. Хабасахумул узр." Айтат, сахабаларга айтат: "Биз кайсы коктуга түшпөйлү, кайсы өрөөндө болбойлу, алар биз менен бирге" дейт. Алар биз менен бирге. Аларды үзүр кармап калды дейт. Бухари шарифте, Абу Дауд шарифте пайгамбарыбыз айткан: "Лакад тарактум бил Мадина акваман ма сиртум масиран ва ла анфактум мин нафакатин ва ла кататум мин вадин илля ва хуа маакум." Мединада ушундай мусулмандар калып кетти. Алар силер баскандай баскан жок, силер барган жерге барган жок, силер сарптагандай Алланын жолуна сарптаган жок, силердей өрөөндү кесип өткөн жок, бирок алар силер менен бирге деди. Колу я Расулаллах, сахабалар ошондой айтты. "Ва кайфа якунуна ма'ана ва хум бил Мадина." Биз ушунча кыйынчылык көрүп, ушунча жүрөбүз. Алар Мединада туруп биз менен кандай бирге болуп калат? Соогу кандай бизге бир. Пайгамбарыбыз айтты: "Хабазахумул марад." Аларды оору кармап калбады. Эгерде оорубаганда алар сөз Алланын жолуна чыкмак. Силер менен чогуу бирге болмок деди. Мына жердеги айтып атканы Табук газатынан алардын үзүрү алып калды. Оору жана башка. Демек фалахум саваб би ниятихим. Аларга савап берилет ниетине жараша. Валаула узр ла хараджу ма'ан Наби саллаллаху алейхи ва саллям. Эгерде үзүрү болбогондо сөзлөр менен чыгат эле дейт. Бул эмне дегени тугандар? Пайгамбарыбыз бул хадисин кичине чечмелеп берейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям азыркындай оор газатка чыкканда, оор газаттын сообу да оор болот да, буну билесиздер да. Буга сарптаган, бунун дагы сообу көп, ошого жараша. Канча деген сапар, канча деген ошолор Мединада туруп эле ошолордун бардыгын соопко шерик болуп сооп алып атат. Сахабалар ошого таң калып айтып атат: "Кантип биз ушунча өрөөндү, ушунча коктуну, ушунча сапарды тартып, ушунча деген Алланын жолуна сарптап сооп алсак, алар Мединада туруп эле биз менен соопко шериктеш болобу" деп. Пайгамбарыбыз айтты: "Ооба, шериктеш болот. Аларды үзүр кармап калды" деди. Не деди? Үзүр кармап калды. Болбогондо алар деле силер менен бирге болчу. Караңызчы, эмне үчүн? Демек алар ниетине жараша сооп алат деди. Ниети биз менен чыгуу болчу, бирок чыкпай калды, мүмкүнчүлүк болбой калды. Кээ бирөөлөр келди да пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга улоо сурап. Пайгамбарыбыз айтты: "Мен колумда улоо болгондо силерге мингизет элем." Алар көзүнөн жаш агып, ыйлаган абалда кайтышты. Алла Таала айтты: "Булар ыйлаган абалда кайтышты" дейт мынай. Жөнөкөй эле сүйүнүп калып калган жок. Ыйлап калышты. Мына чын жүрөгүндө ниети барлар кандай билинет. Аркада калып калдык, газаттан, жихаттан калып калдык деп сүйүнүп отурган жок. Ыйлап калып калды, ушунча сооптон кур калдык деп. Ошолорго Алла субханаху ва таала жүрөктү билет да, билүүчү зат жараткандан кийин билбей анан эмне? Ошончо алардын жүрөтүндө ниети туура экенде ошончо сооп берди да. Пайгамбарыбыз айтты: "Алар силер менен бирге соопту" деди да. Ла илаха иллаллах. Абу Дарда разияллаху анхудан айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ман ата фирашаху." Ким төшөккө жатайын деп келсе түндөс уйкуга. Ва хува янва якум юсалли, тахажжуд намазын окуганга ниет кылды болчу.
Так, минен лейли түндөсү. Фагалабату айнаху. Эки көзү үстөмдүү болду да, уйкусу үстөмдүү болуп уктап калды. Тахажжудка турбай калды. Хатта асбага таң атып калды. Кутиба лаху ма нава, эмнени ниет кылса ошо согуп берилди ага дейт да. Тахажжудту ниет кылып жаткан, тахажжудка турбай калды, сооп тахажжудтукун алды. Не болду? Мынаке. Ва кана наумуху садака алейхи мин рабби, ал эми го сооптуга тахажжудтукун алды. Уйкусу эмне болду десе, уйкусу Алла Тааланын тарабынан ага белек болду, садака болду дейт. Алла. Насаи шарифте Ибн Мажада келет. Бирок мындай да бул. Таң атчакты уктай берип анан соопту ала берет экен, о, бул бизге Кудай берди дебейли да. Аракет кылды, будильникти койгон. Я. Жакшы дарат менен, ниет менен жаткан, тахажжудка турам деп. Укпай ушу аябай чарчап калган экен. Көзүн ачса уже түн өтүп кетип, багымдат болуп калыптыр, азан айтып атат багымдатка кой. Буга анда ушундайга сооп берилет. Алла Таалам кабыл. Wa min sharri hasidin idha hasad. Ушул көрө албастыктын жамандыгынан Алла Тааладан сактанууну тилөө биздин шариятыбызда Алла Таала бизге милдеттендирди. Ушу көрө албастыктан тилеген, жаман көздөн тилеген да ушунун ичине кирет. Демек, көрө албастыктан сакта, ичинде жаман көздөн сакта дагы бар. Жаман көздөн дагы сакта деген бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн эки небересин Хасан менен Хусейн радыйаллаху анхуманы атайы ушу Алла Тааладан дем салып пана тилейт эле. Уидукума би калиматиллахи таамати мин кулли шайтан ва хамматин ва мин кулли айнин ламматин. Ушу экөөнү Алла Тааладын бардык сөздөрү менен пана тилеймин. Шайтандын жамандыгынан, жана бардык мынау жөрмөлөгөн жырткычтардын жамандыгынан, чага турган нерселерден, зыян жеткире турган нерселердин жамандыгынан, жана жаман көздөн дейт. Айнын ламматин дейт, жаман көз дейт. Себеп дегенде бул дагы адамга зыян келтирет экен. Көз болсочу, көргөн учурда, ал хасат болсо, көрө албастык барго, жок учурунда дагы бере берет да ал. Ошон үчүн айтылганы хасат бул жалпы болот. Ичинде жаман көзү да бар. Жаман көз. Жаман көздөн сактануу бул да буйрулганбыз. Анткени туугандар, бул жаман көз Кудай сактасын. Бул жерде жаман көзү менен мал мүлккө дагы, айванаттарга дагы, дыйканчылыкка дагы, субханалла, бардыгына көз тиеткен да, көз тиүү бар да. Машинеге да бар, жансыз жандуунун бардыгына көз тиет. Алла Таала ушундай жараткан инсанды, инсандын көзү чатага таксыр. Инсандын көзү эле эмес, мен бир жолу Меккеде туруп бир китеп мечитте турган экен, окуп алып, ол жаныбарлардын көзү деле тиет экен. Алардын бирок баягы сугу да. Бизде эсимде барбы, мындай сыртта мына жай кезинде чай пай ичип калсаң, ит мышык келип калат го, кайра карай берет го. Анан нанды алып туруп таштап коет да. Ошолорго ошон айтат, тамак жесеңер, итти ачка кылып же мышыкты же болбосо канаттууну ачка кылып тамак жебегиле, сугу өтөт дейт. Сугу өтөт экен да. Ачка турса, сен бияктан шашлык жеп отурсаң, эки кишине бир нерсе берип койбойсуңбу сен? Инсансыңбы? Боору бар жаныбарга боору керлик кылы сооп. Пайгамбар айткан, ар бир боору бар жаныбарга боору керлик кылсаң сооп аласың деген. Сахабалар сураганда, инна фил бахайми ла ажран, о Алланын элчиси ушу айвандарга биз райым бизге сооп барбы дегенде, анан эмне? Айтканда, ошон үчүн азыркындай кылып базы китептерде бар. Эми ол ошол канаттуунун айвандын көзү тийип сугу өтүп аткандан кийин инсандыкычы. Кудай сактасын, тешүүлүк этет. Ошон үчүн көп дуа кылып туруш керек. Кээде ошон үчүн бул жердечи баракалла дегенди сөзү үйрөнүш керек. Эмне деш керек экен? Аны айтыңыздарчы, баракалла. Машаалла. Ла хаула ва ла куввата илля билля. Балаңызды көрсөңүз да мушуну айтыңыз. Атаңызды дагы, атыңызды да, укмуш себирип калып, өзүңдүн көзүң тийиши мүмкүн. Анан башкадан көрүп жүрө бересиң. Мен атым буту мындай болуп калды, тигинтип калды деп. Өзүңдүн көзүң тийип кетиши мүмкүн. Машаалла деп койсоң, көздү сындырат ошо.
Түшүнүктүбү? Пайгамбарыбыз катуу урушкан. Халла барракта. Баракалла деп айтпай белең депчи. Эмнесе бир тууганыңды өлтүрүп коесуңар көзүңөр менен деген да. Риваяттарда келет бул. Ошон үчүн туугандар, мына көз тийүү бар. Аллама Куртуби рахматуллахи алейхи айтат: "Важибун аля кулли муслим а'жабаху шей айюбаррика." Мусулманды кайсы нерсе жагып таң калтырса, мусулманга важип болот ошого баракалла деп айтыш. Түшүнүктүбү? Не деп айтыш керек экен? Баракалла деп. Көз тийгизбеңиз. Кээ бирлер адам айтып, көз тийгендер сөзсө мындай болуп калат. Жок, токто. Жакшы амалды кыла албай каласың деди. Көз тийген себебинен. Көз жан дүйнөгө дагы, макулбу? Денеге дагы, дүйнөгө дагы, динге да, ахиретке да тиет. Чатак бул көз нерсе. Пайгамбарыбыз айтып атат: "Ал-айну хаккун." Көз тийүү акыйкат деп койду. Обсуждение болушу мүмкүн эмес да. Талкуу болушу мүмкүн эмес. Бүттү. Пайгамбарыбыз айткандан кийин ал бүттү. Көз тийүү. Көз тийүү бул бар нерсе, акыйкат нерсе. Мынакей. Пайгамбарыбыз Амир разияллаху айткан ушул жерден азыр. Демек, эгерде ушу баракалланы айтып койсоңуз, зыяны тийбейт экен туугандар, өтүп кетпейт экен туугандар. Ошон үчүн табаракаллах ахсанал халикин, Аллахума барик фи, баракаллах, ушу сөздөрдүн баарын айтып, машаалла, бисмилла, ла хавла ла куввата илля билланы айтып койсоңуз болот. Курандан дагы, хадистен дагы көз тийүүнүн чоң таасири айтылган. Бул бар нерсе. Куранда айтсак, Якуб пайгамбар өзүнүн балдарын Шам мамлекетинен, Канаандан Мисирге жиберип атканда ошол жерде айткан. Мына Израиль бар го, Израиль, жөөттөр. Ушу Исраиль деген Якуб пайгамбардын экинчи аты. Ошонун атынан Израиль мамлекети түзүлгөн. Ал жерде жашагандар жана бүткүл дүйнөдөгү жөөттөр Якуб пайгамбардын урпактары болот. Жакып деп коет кыргыздар. Якуб пайгамбардын 12 баласы болгон. 12 баласынан 12 уру таркаган. Ошон үчүн бардык жөөттөр бул 12 урудан таркалат бүткүл дүйнөдөгү. Көптөгөн эмелер бар эми. 12 стульевти көрсөңөр керек, уксаңар керек, билсеңер керек. Могушондор бул бар да 12 булак, 12 таш, 12 отургуч, 12 жол. Булар ушуга чейин эмеси мененчи. Ошол Якуб пайгамбардын балдары Юсуп пайгамбарды билесиздер, эми кичи окуя узунураак, кыска нуска айта кетсек, Якуб пайгамбар өтө жакшы көрөт эле, кичинесинен эле берки 10у аталары бир энелери бөлөк болгондуктан өгөйлөп, буга ушул атабыз ушун эле карай берет, ушуга эле көңүл бура берет деп, анан кыскасы жамандык кылып, ал ошол кезде Юсуп пайгамбар түштө көрүп калат да, айды, күндү, 11 жылдызды сажда кылып атыптыр да Юсуп пайгамбарга. Ай сажда кылып атыптыр келе калыпчы. Күн сажда кылып атыптыр. 11 жылдыз сажда кылып атыптыр. Кичинекей бала, жаш бала 5-6 жашар болсо керек. Атасына айта коет да, атасы пайгамбар да. Түш жорганды сразу эле түшүнөт да. Эмне болоорунчу? Балам, бир туугандарыңарга айта көрбө. Булар сага жамандык кылып коет. Билет бал бир туугандары да кандай экенин. Ошон үчүн айтпа деп, бирок эми жаш бала экен, ойноп-сойноп, тияк-бияктан тилинен чыгып кеткен да, жетип калган аларга, узун кулактарга. Анан келип кой, буну жок кылбасак болбойт деп, эптеп-септеп атасын алдап, алып чыгып, ойнотуп келебиз деп, аны тиякта өлтүрүп келгенге ниет кылышат да. Кыскасы өлтүрөйүн деп, ортосунда бирөөсү кичине адамгерчилиги бар экен, кой эле кой. Не кыласыңар жаш баланы өлтүрүп? Анан көрөк табай, ушунчалык өлтүрүңөр десе, кудукка кыргытып бергиле, өзүнөн өзү өлөт, же болсо да бир баракат болуп жок болот. Хорошо. Деп ошого чечим келип таштай берип, тияк-бияктардан кербен келип алып кетип, Мисирге алып барып сатып берип, ар жакта кул болуп, кийин барып анан кийин Мисирдин падышасы ошо Азиз Мисир деп коет, абройлуу киши алып, анын үйүндө чоңоюп, мынандай барып кыскасы падыша болгондо, ошо ачарчылык болуп аргандай, кыскасы нускасы айтып берейин, ошо Якуб пайгамбар балдарын жөнөтүп атканда, 11 баласын жөнөтүп атканда, ошо падышага баргыла, падыша Юсуп экенин билбейт. Падыша болуп калганда, Канаан Шамда ачарчылык болгон, каатчылык болгон. Эми жиберип атканда барып туруп дан сурап келгиле деп, булардын бардыгын кошуп жиберип атканда жолдомо айткан балдарына. Балдарым, башка мамлекетке кетип атасыңар, бардыгы чырайлуу, бардыгы келишкен, бардыгы эми төрт тарабынан тең топ келгендер да. Ошон үчүн анын атасы мындай деп айткан эле:
Ва қала я бания, о уылдарым, ла тадхулу мин бабин вахид. Мисирге барғаныңарда мұрдағы шаһарларда чеп болчу экен. Чепте қап болот. Қапы деп коет го, чоң дарвазалар, мына ошондой чоң дарвазалар. Ошондо баягы аттарыз эмелери менен кирип кете турган ушундайдан 4 эшиги болгон экен. Андайынан. Мисирде ошого айтып атат ал уулдарына, бир каптан кирбегиле, бир капыдан кирбегиле, бир эшиктен, дарвазадан кирбегиле дейт. Вадхулу мин абваби мутафаррика. Ар эшиктен киргилесиздер бар. Чогуу кирбегиле дейт. Эмне үчүн? Бу Якуб пайгамбар баласынан, балдарын этияттанып атат. Ушу бирөөнүн көзү тийип калбаса экен. Ушулардын баары көзү түшүп калбаса экен, бөлүнүп, топтолуп көрүнбөй, ар эшиктен барса экен депчи. Бул айтып атат да эмичи? Ва угни анкум миналлахи мин шей. Мен Алла Тааланын тарабынан силерге эч кандай иштерсе кыла албайм. Бир нерсе келе турган болсо, сынопуна келе турган болсо, бирөөнүн себеби менен кандай жамандык, мен эч кандай бир жардам бере албайм. Инил хукму илля лилля. Аллага гана таандык өкүмчү. Алейхи таваккалту. Аллага гана мен таваккал кылам, ишимди ага гана тапшырам. Ва алейхи фалиятаваккалу мутаваккилун. Жана ага гана таваккал кылуучулар таваккал кылыш керек деген аятта, Юсуф сүрөсүндө аят. Ушул жерде Якуб пайгамбар балдарына көз тийүүдөн, Куранда көз тийүүдөн этияттанып, макул тугандар, көз тийүүдөн этияттанып, мынакей Алла Таалага толук таянса дагы, канча дуа кылса керек, канча дем салса керек, бирок ошондо дагы себебин ыктыяр кылып кое бериш керек экен да. Мынакей себебин ыктыяр кылды, Аллага таваккал кылуу менен биргеликте себебин ыктыяр кылды. Ошон үчүн себеби дегенде мына ал тугандар, Алла перзент берет, бирок себебин ыктыяр кылып үйлөнүп кое бер таксыр. Бул ошон үчүн Алла Таала курсакта койгозот, бирок себебин ыктыяр кылып тамак жеп кое бер. Алла шифа берет, себебин ыктыяр кылып дарыланып кое бер. Дегендей Алла Таала өзү сактайт. Бирок бизде жакшы сөз бар, сактанганды сактайм деп. Кудум ошондой азыркында сактана турган амалдарды тандаш керек деген сөз да. Бул бир. Экинчиси, ва иякадул ладина кафару ла юзликунака би абсарихим ламма сами'у зикр ва якулуна иннаху ла majnun. Мекке мушриктеричи пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды көзү менен жыгытканга аракет кылышат эле да. Бул аят. Кээ бир жеринде айтат, ошондой бир аябай көз тийген күчтүү неме бар экен да. Кээ бир риваяттарда келет, ошого айтчы кайрылыптыр Мекке мушриктери. Мына Мухаммад деген уже тажатты бизди. Бир көзүң менен бир жыгыта койбойсуңбу депчи. Ал көз менен либойун жыгыта коет экен да. Ошого кайрылып атышпай анан кен, ушуну бир көз менен бир жыгыта койбойсуңбу депчи. Куранда Алла Таала айтып атат: "Ва иякадул ладина кафару." Капырлар жакын болду. Эмнеге? Ла юзликунака би абсарихим. Эй Мухаммад, сени жыгытканга, көзү менен жыгытканга жакын калышкан. Бирок Алла Таала пайгамбарды сактоочу. Ушунча эч нерсе кыла алган жок. Демек Кур'ан-ы Каримде бул бар нерсе көз менен жыгытып койду деген. Көз менен жыгытып койбу деген. Демек катуу таасири бар да бунун. Абу Хурайрадан риваят бар. Сахи Бухари, Сахи Муслимде келет. Пайгамбарыбыз айткан: "Ал-айну хаккун", көз тийүү бул акыйкат деген. Муслим шарифте риваят келет. Ибн Аббас разияллаху анхумадан пайгамбарыбыз айткан: "Ал-айну хаккун", өй тугандар, көз тийүү акыйкат. "Валау кана шай'ун сабакал кадара сабакатхул айн". Эгерде дейт, тагдырдан өткөн бир нерсе болгондо көз тийүү өтүп кетмек эле дейт. Чудасыздарбы? Эгерде тагдырдан өтө турган бир нерсе болсочу, анда көз тийүү өткөн. Бул эмне деген сөз? Машина уруп кетүү, ооруп калуу, карыганда өлүү жок. Көз тийүү менен өлгөн ушу көп болмок да. Демек ушул риваяттарда келет. Ажалдан кийин эле мындай өзүнүн мисалы ажалы кетет го, ошо тагдыр ажал деп. Ошодон кийин эле эң көп көз жумгандар көз тийүүдөн болот дейт. Эмнеден болот дейт? Көз тийүүдөн болот. Пайгамбарыбыз сөзү Сахи Муслимде келип атат. "Лау кана шай'ун сабакал кадар ласабакатхул айн". Эгерде тагдырды басып өтө турган, аны басып өтө турган нерсе болгондо анда көз басып өтмөк дейт да. Бирок тагдырды эч нерсе басып өтө албайт. Ошондуктан көз экинчи орунда деген сөз. Көз тийүү тамаша эмес экен да. Андан кийин пайгамбарыбыз айтты: "Ойда устуксилтум фагтасилу". Силерден эгер гусул кылып коюп, сууңу берши деп суранса, фагтасилу, жуунуп берип койгула дейт. Мындай тугандар.
Эгерде билсеңиз кимдин көзү тийди го, ошого барып эле айтып жуунуп туруп, ошол гусул кылган суусун бир идишке берсин. Кимге көз тийди, ошонун башынан коюп бересиз. Жакшы болуп кетет, бүттү. Эгерде билбесеңиз кимден көз тийгенин, кимсинен билесиз? Анда азыркы дуалар. Түшүндүңүздөрбү? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам заманында окуя болгон. Кудум ушундай окуя болгон. Муатта Имам Малик рахматуллаху алейх өзүнүн Муатта китебинде жана башкаларда деле келет. Мухаммад ибн Аби Умама ибн Сахл ибн Ханиф риваят айтат, атамдан уккам дейт да. Атасы Сахл деген сахаба. Якул ихтасал Аби Сахл, атам ушу Сахл деген гусул кылды разияллаху анху. Харрар деген жерде, Моузе курбу Жухфа деген ошо Меккеден нарагыракта бир жери бар. Фаназа жуббатан канат алейх, чепкенин чечип, ва Амир ибн Рабиа яндуру илей. Ошо атам ошону караптан, буну атасынын денеси аябай келишкен экен да. Укмуш бардык жагынанчы, чырай жагынан апапакай. Ва кана Сахл шадидул баяд, өтө ага эле дейт денеси дагычы. Ва хуснул жид, териси аябай чырайлуу эле дейт. А бунун Амир ибн Рабиа деген эми бул деле айтып бергенде мара айту кал йом вала жил мухаббата азра. Ай, мен мындай дене көргөн эмесмин деди да. Мындай чырайлуу дене көргөн эмесмин депчи. Ушундай деп айтып бергенде эле бул не болду? Кулап түштү. Айтар замат кулап түштү. Пайгамбарыбызга кабар келди. Сахл башын көтөрө албай жатат деди. Катуу ооруп кулап түшкөндөн. Болбосо бул жазылган болчу газатка бара тургандардын тизмесинде. Анан айтышты, сиз менен бирге бара албайт, о Алланын элчиси. Ал башын көтөрө албай жатат деди. Пайгамбарыбыз айтты, эмне болду? Бирөөңөр бир нерсе кылдыңарбы деди. Дарыл айтты. Хал таттахимуна бихи ахад? Ай, бирөөңөр бир нерсе кылдыңарбы деди эле. Ооба, Амир ибн Рабиа көзү менен жыгып койду деди да. Пайгамбар саллаллаху алейхи чакырды дагы, фатагайяда алейх, өтө ачуусу келди ага. Айтты анан, алама яктул ахадукум ахаху. Эмненин негизинде силер бирөөңөр бир тууганыңарды өлтүрөсүңөр деди. Халла баракта. Баракалла деп айтып койбой белең деди. Баракалла деп айтып койбой белең. Халла даут Аллах лаху бил барака. Алла Тааладан ушунда берекесин дуасын кылып койбой белең деди. Кийин анан Амир ибн Рабиа пайгамбарыбыз айтты, ихтасиллаху. Гусул кылып сууңду бер буга деди да. Канан ал болсо жүзүн жууду, колун жууду, чыканактарын жууду, путу колун жууду. Бардык кыскасы айтканда изарынан бардыгын чоң бир идишке жууп, анын башына суу куйганда ошол замат туруп кетти. Айшенебиз айткан, кээде гусул эмес, дарат алып деле берсе болот. Макулбу? Бул Айшенебизден риваят бар. Калат кана ю'мару ал-аин аятавадда сумма ясуббу минху алал-маин. Раваху Абу Дауд. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат эле мындай, Айшени өзү айтып атат. Көз тийүү, көзү бар кишигечи дарат алдагы ошо кимге көз тийсе, ошонун үстүнөн куюла деп буйрулат эле дейт да. Эми бул эгерде кимдин көз тийсе билинип калса туугандар. Ал кандай билесиз? Кээде бирөө келди, ойбой, ухмуш деп кетти эле, сразу эле ооруп калды. Билип кой, ошонун көз тийди да. Түшүндүңүздөрбү? Ошого эле айтыш керек. Биринчиден сиз баракалла деп айтып койбопсуз да. Маша Алла, ла хаула ва куввата илля билла деп айтып койбопсуз да. Билбейби? Анда гусул кылып берсин, суусун алып келе да, буну жуунтуп кой, бүттү. Эч кандай диагностика, урфа-юрфага барбай эле. Түшүндүктүбү? Ушу менен иш бүтөт. Эгерде билинбесе, андай коомчулукта тияк биякта болуп калса, анда кулауду бираббил фалакты көп окуш керек да. Мына ушу биздин сабагыбыз. Кулауду бираббил фалак менен кулауду бираббин нас эмне кылыш керек экени? Иксар мин муаввазатайн дейт. Болду. Ушуну ихлас менен көп окуңуз, Кудай кааласа иншалла бул көз тийүүнүн бардыгын жандырат. Бардыгын жандырат дегендер. Бул жөнөкөй эле эмес, субханалла, бул улуу Алла Тааладан пана тилеген. Улуу табис, эң улуу тумар ушу. Ар кимге барып тумары чийдирип келем, дагы бир дем салдырып келем. Эң улуу дуа өзүңүзгө салыңыз. Сиз өзүңүзгө күйгөндө ихлас керек. Дарат алыңыз болду. Канчалык күнөөдөн сактансаңыз, ошончолук таасирлүү болот. Канчалык күнөөдөн сактансаңыз, ошончолук таасирлүү болот. Ошо бул жөн эле буларчы, Кул аузу бираббил фалак менен Кул аузу бираббин нас, Фалак сүрөсү менен Нас сүрөсү көз тийгенде эле эмес туган, бардык кайгыларды жеңилдетет. Бардык сыноолорду жеңилдетет. Бардык жамандыктардан узак кыла турган ушундай кереметтүү Алла Тааладан ушундай бизге берилген
сактана турган, пана тилей турган ыйык аяттар. Тирмизи шарифте келет, Абу Саид Худри радhiyallahu анхудан риваят. Аллах. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жиндерден дагы, жаман көздөрдөн дагы пана тилейтиле. Бирок качан кулаузу бираббил фалак менен кулаузу бираббин нас түшкөндө бардыгын таштады да ушу менен жетишти ол. Бардыгына бүтүчү ол. Аллаху акбару кабира. Алла Таалам баарыбызды жаман көздөн сактасын. Ошондо дуаны үйрөнүп алыңыздар. Ауду би калиматиллахи таммати мин шарри кулли шайтан ва хамматин ва мин кулли айнин ламматин. Бардык ошо жаман нерседен, шайтандан, жаман көздөн пана тилей турган дуа ушул. Өзүңүзгө да, бала чакаңызга да.